Assalamu alaikum. Biz 9 fevralda Жогорку Кеңештин içinde оң унаалар келсин деген демилге көтөрүлүп сөз болгонун уктук. Ошол нерсени кыргыз эли колдойт. 80-90% ел колдойт. Ушул жерге менен биринчи оң колдоо топ түзүлүп, ошол боюнча бул жака келип отурабыз. Биз коомчулукка кайрылат элек жана биздин Жогорку Кеңешке, бийликке, өкмөткө жана биздин президентибизге биздин үндү бир аз угуп койсоңуздар. Биз Кыргыз Республикасына оң унаалар Япониядан келүүсүн, регистрация болуусун, Кыргызстандын ичинде айдап жүрүүсүн колдойбуз. Экинчиси, оң унаалар 15 жылда чыгарылган унаалар келсин. Бул 2006 жылдан баштап жогору. Ошо нерсени колдойбуз. Үчүнчүсү, ал уруксат берилгенден кийин Кыргыз Республикасына таможня пошлинасын азайтуу 2015 жылкы сеткага чейин. Ошо нерсени колдойбуз. Төртүнчүсү, Кыргызстанга келген, Япониядан келген унаалар Кыргыз Республикасынын ичинде гана жүрүүсүн жана башка чет мамлекетке айдап чыгып кетүүсүн жабуу жана башка жака сатпоо, бул Кыргызстандын ичиндеги унаалардын баасы көтөрүлбөс үчүн колдойбуз. Кийинки талап, унаалар экология жооп бериши үчүн максатта Япониядан келген унаалардын сөзсүз түрдө ичинде катализатору родной болуусу жана аларга Кыргыз Республикасында жүргөндө сатпоо, чечпөө жана Кыргыз Республикасынын ичиндеги катализатор алган центрлардын жабылуусу. Чоң рахмат. Кудай буйрса, бул элдин үнү, бул жакта турган топ, бул миңдин гана бири. Интернеттен 10 000 деген адамдар кол топтоп, Кудай буйрса, бул ишти биздин жогорку бийлик өкүлдөрү көрүп, бул нерсеге көңүл бурушуп, бул мыйзамды кабыл алуусун, Кыргыз элине татынакай, свежий, арзан унаалар келүүсү болсо экен деп баарыбыз тилейбиз. Рахмат. Кыргызстан алга!